Adılbeков Baycigit, Alıkulov Sayit, Akılbekova Aybike. Tizmede var bizim ayılda, çakır üybülerin katlarında şu pensiye albayım, pasobiye albayım şu. Şu yerden men yaşayım. Berekesin besin, jette jakşile. Kuda kalası bir eke eke jakşayız bu menen. Çoğun olarak matoşu bergen derge. Atası ötüp ketken. Bir 8 yıl olup atan. Bir ul bir kız kalgan. Bunlar da men bağım. Taynesimin. Bizge en bir ayga jetet. Şu traktörler, şu üçte nevrem var. Şu üç nevrem men atası ötüp ketken. Рамазан айы мусулмандар үчүн эң бир ыйык айлардан болуп саналат. Бул айда жарандар жардамга муктаж инсандарга кайрымдуулук кылууну адат кылышкан. Бул жолу аталган саамалык Базаркоргон районунун Акман айыл аймагында уланууда. Кызыл жарым ай коомунун алкагында мына акыркы мезгилде ошо өзүм туулуп өскөн Акман айыл тарапка бир далай ушундай İşler жүргүзүлдү. Bir kança fab kurduk, mektep kurduk, meçit kurulup atat. Bugün bolsa, Orozonun ulu gününde elin ayalı katmarına, ayalı katmar дегенде bilesizler, şu hazır el arasında Kudaydın buyruğu menen be, jeke takdirdin emesi menen be dep kançalagan жетим жесир адамдар бар. Мына ушул адамдарга дагы бүгүн ушул Кызыл Жарым ай коому тарабынан атайын кайрымдуулук иштер жүргүзүлүп атат. Сиздерге насип кылсын, аш болсун. Бул ушул Кызыл Жарым ай коомунун өкүлдөрү бизге Orozo pikir katarında cüvergen iken uşunu sizlerge alıp koyumuzdarla. Ge cadan bir cüvergede. Rahmat. Rahmat. Hoca. Бизге эми бир айга жетет. Ушул продуктылар, ушул үчтө неврем бар, ушул үч неврем менен атасы өтүп кеткен, апасы турмушка чыгып кеткен. Мен багам 8 жылдан бери. Ушул бир айга жетет да, ушул алып келгендерге чоң рахмат. Алла ыраазы болсун, Орозонун күндөрү. Не тилек ою болсо, каалоо, ушу каалоо каалаймын ошого. Рахмат, Алла ыраазы болсун. Ар дайым ушул иштери жүрүшүп тапкандарына барака берсин. Şu öksükte destesine Kuday bere versin, kuyulu rızkı gele versin, zamanımız tınç olsun, parçalar onulup geçsin. Tınçlık kalayım, sizlerge de yaşlık kalayım kızım. Sizge kaçı kaçı dedi şu produkta? Yemi bilmeyim ben. Bir ayga jetip kalama mı? Jetkiz eriz, hep de. Bu benim köp köle jetse gerek. Şu rahmat şu bizde esteyip şu Kızıl Jarım ay koomuna. Ошону качкан адамдарга да рахмат ушу бизди эстеген үчүн. Орозо күндөрдө ошо орозолор кабыл болсун. Ушу эл журтка ушу жардам берип жүрө берсин. Жок, биз үйдө эле ушу үй бекесинде ушу үйдө кичине дыйканчылык кылабыз анан ушу балдардын пенсиясы, өзүмүн пенсиям, өзүм группадамын. Өзүм алам, кыздарыма, ушулар менен да. Ушу Россияда балдардан келет. Рахмат ушу кызым, ушунчалык балдарды эскерип, Орозонун күнүндө бардыгын ушундай неме жакшылыктуу күндөрдө эскерип атасыңар, чоң рахмат. Кайрымдуулук иш Базаркоргон районунун алкагында жана айрыкча мына Акман айыл өкмөтүнүн аймагында болуп атат. Мына бүгүнкү мезгилде 800 мешекке жакын ун, анын ичинде мына 200 мешекке жакын азыктардын мындай биримдиги берилип атат. Эми мынау турган айрыкча мынау азыктар макарон, шекер, ун булар ушул жана аялуу катмарлар үчүн. Мындан сырткардагы ушу жетишсиз үй бүлөлөргө 600 мешекке жакын ун таркатылат мунун артынан эле. Ошо Орозо күнү берип атат. Бизге ушуну берсе, Кызыл Ай коомуна миңди берсин. Элге рахмат, ушу Акмандын чыккан атуулу акебиз бар экен, мына Нышан Кочкор деп.
Ошо жакшы адамдардын артынан ийлешип келип элди камсыздап атат. Ошо адамдарга ден соолук каалайм. Алла ыраазы болсун бергенине. Орозонун күнүндө мен ыраазымын. Биз бул иш-чарага негизинен адамдарды тандап алганда, аз камсыз болгон үй-бүлөлөрдөн, тоголок жетимдерден, жарым жетим, мүмкүнчүлүгү чектелгендердин арасынан тандап алдык. Базар Коргонун району боюнча 7700 аз камсыз болгон үй-бүлө бар. Анын ичинен көбүнчө аз камсыз болгон үй-бүлөлөр Акман айыл өкмөтү боюнча алынды. Тоголок жетимдер ошо 23 адам бар район боюнча. Ошо 23 баланын бар жок тизмеси бар.